Мына Камри 55, достор, 3 слой шумкада дейт. Эси айтып атат, мына эшик, потолокторуна чейин, кыскасы, мына астыларга чейин полный шумка берилген деп атат. 2017, 2.5. Анан 11 800гө коюлуп атат, соодалашуу бар экен. Обмени жок, кыргыз учетто. Документтери өзүнүн атында экен, сразу өткөрүп берет экен. Камри 55 издегендер, ушуну көрөбүз. Мотор, коробкалары жакшы экен. Карфаксы, достор, мына оң жактан, ошо крыло, капот жагынан экен Карфаксычы. Лобойлору таза экен, машина жүрүп турат азыр. Баллондору деле зимний абалда экен. Белый жемчуг экен бул, достор. Белый жемчуг. Камри 55 издегендер, ушуну дагы көрүңүздөрчү. Кайсы жеринде эле? Мына. Бирок кузову тегиз экен. Ушуга келиңиздерчи. Бирок мына багаждардан бери шумка экен, э. Мына эшиктерин караңыздар. Трехслойный шумка деп атат. Электропакет, достор. Анан Эва Полик, Android мониторлор коюлган. 207 миң пробегте экен да. Европеец экен, а? Жакшы түшүп берем деп атат ээси. Наличка болсо жакшы торг болот дейт. Мына алькантаралар караңыздар. Потолоктор алькантара, чехолдорду салып, Эва Поликтерди салган. Кыскасы, машинада азыркы учурда вложение жок экен. Пуш старт менен жүрөт экен мына. Так. Аркалары кандай экен? Арттары деле таза. Жакшы айдалган. Өзүнүн отургучтары деле тряпочный, бирок таза экен. Химчистканын деле кереги жок. Аласыздар, только эми бензинди куясыздар дагы айдайсыздар. Баткендин өзүнөн көрөсүздөр. Ушундай апапакай каймактай болгон Камри издегендер болсо, чалыңыздар. Лобой дагы родной экен мына. Өзүнүкү экен. Алмашпаптыр, достор. Значит, жеңил эле болгондо бул мына жака чейин жетпептир. Лобою родной болуп атат да. Ушул жагынан эле жеңил карфаксы бар экен. Анан ээсине чалсаңыздар, вин кодун таштайт, текшерип алсаңыздар да болот. 11 800, соодалашуу бар. Кана, бир жарайлычы.